кээ бирки адамдардын мындай жаштардын особенно мындай бир ою бар экен да мен ал эркек менен же ал кыз менен жашап көрсөм бир определенный убакытка чейин үч ай жашап көрөйүн төрт ай жашап көрөйүн как семья катары жашайт бүт нерсенин баардыгы болот ортосунда эч нерсе калбайт баары тең болот баарын практикадан көрүп көрүш керек экен өткөрүш керек экен да ошо тамак жасаганын кечиресиз мен төшөктө кандай экенин бүт көрүш керек экен даг анан кийин үч ай төрт айдан кийин эгерде жакса а макул анда турмуш курайын деп дальше курат екен а жақпай қалса жоқ сен жақпай қалдың деп эле жөн эле спокойно эле мындай кетип калат экен да екі жаққа жакка басып ушунун көйгөйүн мен кечээ бир маалыматтардан окуп калдым батышта ушул көйгөй ушунчалык катуу тарагандыктан адамдар ошол беш жылга чейин ошентип практикалашат экен эгерде беш жыл выдорыжкадан өтсө анда биз бири бирибизди таптык деп жашайт экен андан кийин болбой калса экөө эки жакка карап кете берет экен мына значит бул биринчи ошол граждандык э, э, брактын uh -huh. э, же болбосо жарандык чогуу э, жашоонун эң алгачкы кесепети ушул ушул uh -huh. анан эми ортосунда чогуу жашап аткандан кийин балалуу болуп калышы мүмкүн баланы uh -huh. же атасы албайт же бул албай коет анткени балким мен билбейм да эми ал uh -huh. такыр мен менен менден эмес ал деп коюшу мүмкүн uh -huh. бир ошондой жери бар uh -huh. андан кийин экөөнүн ортосунда бир ызы чуу боло турган болсо қағаз жоқ эчтеке жоқ эч ким аны чече анткени экөө экөө к макулдугу менен эле жөн эле жашап атат ә, эч мыйзамдын астында дагы жооп бербейт деп ойлошот анан алланын астында да бир жооп бербейм деген бир ой менен келишет окшойт да бул өтө бир тайкы ой пикир бирок тилекке каршы азыркы коомдо бул көп нерсе болуп аткан нерсе бул нерсе менен чындап эле мамлекет алдын ала бир күрөшпөсө кийин мындай оор таасирлер келет да анткени биздеги жана детдомдордун кичинекей балдарга толуп атканы мисалы ымыркайларга келип алар жанакындай балдарын сатып аткандарын биз көрүп эле атабыз аларды бирөөгө берип салып аткандарын көрүп атабыз мусоркага таштап салып аткандарын көрүп атабыз туалетке кылып салып аткандарын көрүп атабыз ал балдар никеден төрөлгөн балдар эмес ал балдар ошондой төрөлгөн балдар бул жерде төрөлүп калгандар дагы көп экен улан да себеби дегенде жыйырма үчүнчү жыл жашап атабыз азыр жыйырма үчүнчү жылды жашасак дагы жыйырма биринчи жылдын сентябрь айына болгон көрсөткүч боюнча бул жыйырма биринчи жылдын январынан сентябрына болгон көрсөткүч mm -hmm. боюнча кыргызстанга кыргызстанда төрөлгөн наристелердин кырк тогуз пайызы өзүнүн атасын ала албай калды да анын ордуна прочерк болуп калды жөн эле атасы бош бул жакта өзүнүн аты ага чейин фамилиясын бирөөнүн фамилиясын алган апасына тиештүү болгон же mm -hmm. болбосо апасынын тааныштарына тийиштүү болгон фамилияны алып чаптап койгон мына ошо менен кырк тогуз пайыз наристе эмне болду дүйнөгө келди бул көрсөткүч дагы ошол бирден бир кесепэи жалпысы ушунун баары эле ошондон деп айткандан алыспыз бирок мунун дагы ошого үлүшү бар чоң үлүшү бар себеби дегенде азыр жаштардын ортосунда ошондой бир батыштык көз караш пайда болуптур что биз пока жашап көрө берелик эртең биз бири бирибизге туура келген болсок анда никеге туралык ага чейин сен дагы мен дагы кадимкидей өзүбүз жолубуз менен жашап жүрө беребиз